Бириккен улуттар уюмунун айтымында 2030 жылга чейин түштүк Африкадагылардын 70% шаарларда жашайт. Түштүк Африкада, анын ичинде Кейп Таун шаарында үйү жок тургундар абдан көп. Бир учурда 7000 тургун үйү жок жүрөт. Бул тургундардын көбү айылдан шаарга иш издеп келген. Калага келгенден кийин иш жетишсиз экенин көрүп, аргасыз көчөлөрдө калышат. Кейп Таунда иштегендердин көбү ижарага үй ала албай көчөлөрдө укташат. Мен үйү жок кишилерге жардам бергим келди. Алар түн ортосунда үшүбөй эс алыш үчүн бир нерсе кылайын деп ойлодум. The design brief that I gave myself was to come up with a sustainably sourced. Мен оңой жыртылбаган, бирок арзан жолун караштырып, уктатчуу кап ойлоп чыктым. Анын узундугу 185 см, туурасы 100 см. Биз көчөдөгү эски жарнамаларды чечип, андан уктоочу кап жасайбыз. Бул процесске үйү жок жана иши жок адамдарды тартып турабыз. We work with homeless people and people who haven't had much access to opportunity, and they are part of the manufacturing process. Since we've started, which was about 2 жыл мурун баштап, учурда 2200 уктоочу кап тараттык. Капты ичин карасаңыз, жарнамалардын изин көрсө болот. Street Sleep долбоору эмдиги жылы 3000 уктоочу кап таратабыз деп үмүттөнүшүүдө. When I distribute a sleeping bag, I feel really good. Каптарды таратканда жыргап калам. Мен жакшылык жасап жатам деп ойлойм. Кыйналып жаткан тургундар менен баарлашып, аларга аз болсо да жардам берилүүдө. Андан тышкары 4000 тоннага чейин желимди кайра иштеттик. Ал экологияга зыян тийгизбейт. Стриптилип долбоору дүйнөнүн ар башка шаарларына тараса экен деп үмүттөнөбүз. Ар бир шаарда үйү жок тургундар бар жана жарнама тактылары да бар. Бир гана мунун баарын башкарып, алдыга сүрөгөн активист керек.